Бир жактуу чагылдыруулар аябай көп болуп атат азат тараптан. Бир жактуу чагылдырбаш керек. Курал, колго курал алып согушканга караганда маалымат согушу бул өтө күчтүү азыр. Ушул маалымат айдынында өтө биздин кыргыз элинин жаман жактарын чыгарып, бир жактуу тартып ататтар. Ушуну токтоткула. Булар демо эмес, демократия. Демократияны таңуулап, дагы бир баса белгилеп айтып кетти. Сатылма, булар жакшылык кылбайт. «Настоящее время» деген жанагы бузукусу тажик эксперттерине сөз берип жүрөт, ушуга кандай карайсыз деп. Олар кыргыздар молодец дей беле? Ушулардын аудиториясы аркылуу согуш чыккан. Ушулардын аудиториясы аркылуу элдин башын айлантып атышат. Азаттык жабылсын! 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 Клуб жабылсын! Жабылсын! Кактус жабылсын! Жабылсын! Биздин KG доменки менен эле сайттар чагылдырыңыздар. Азаттык, Клооп, поликлиника вообще чагылдырбаңыз. Чагылдырган бизди чагылдырбаңыз, именно бизди чагылдырбаңыз. Кандай жамандык көрдүңүз, ошону айтыңыз. Бизди чагылдырбаңыздар. Мен сиздерге эскертип кеттим, бизди чагылдырбаңыздар. Эгер чагылдырган болсоңуздар, менен уруксат албайынча мен сиздерди сотко берем. Анда Таш менен атам айнектерин сындырам. Мен бул үчүн алдын ала айтып коеюн. Эгерде ино агент мыйзамы кабыл алынбаса, неме кылам? Мен ошондой чараларга барууга даярмын, илимге кирип. Анан мен бул үчүн жоопкерчилик тартканы даярмын. Канча Кыргыз Республикасынын аймагы, Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин азыркы жаңы алган мыйзамдын негизинде кандай чаралар көрүлгөн болсо, мен буга даярмын. Ой, анан тажиктер менен кыргыздарды уруштуруп коюп, Ондай кылбаса, булар курмандыкка чалдырып коюп, тынчыбайт жакшы экен. берет анан. Ондо кичинекей Президенту пойдем. нерсени сиз чоң танулайын деп атасызбы? Мына июнь козголоңунда дагы геноцид деп чыгарышты. Кечээ Баткен окуясында да геноцид болду. Биз дүйнөгө жар салып жамандасын, анан эки бөтөлкө бензин алып келип чачып коем десе, жаман атта болуп калат экен. Буларды Сиз да колдойсуз анда, байке? Биз колдогондон дагы булар кетсин деп айтабыз.